Ассаламу алейкум, урматтуу биздин телекөрүүчүлөр. Мына бүгүн 3-чү күн сиздер менен кайрадан эле эртең менен таң атпай эле чыгып атабыз. Уктап калганга аз калдык, дагы эле муну роликте эле болуп калмак экен да. Сезим экөөбүз эртең менен ойгондо эле эфирде карасак эле эфирде эч ким жок деп кой. Ага карабастан биз албетте көнүгүү аракеттенип жатабыз деп айтып кетейин. Урматтуу биздин телекөрүүчүлөрүбүз, кутман таңыңыздар менен Кел чай чили долбоорунда сиздер менен Нурлан Беширбаев жана Сезим Имамадиева. Мына бүгүндөн баштап сиздер бүгүн мен ойлойм Сезимчи, бүгүн деген эң көп энергияны бериш керек. Эмнеге дебейсиңби? Эмнеге? Анткени кадыр түн болду да. Элдин баары уйкусу келип отурушат да. Же балким келип жатты болушту. Адамдар бар да, жумушуна барыш керек да бизге окшоп. Барыш керек албетте. Ошон үчүн биз деген бүгүн сиздерге чоң деген энергияны бергенге аракеттенебиз. Анткени сиз деген жумушка барып, кадыр түндү тозгонуңар билинбей туруп өтүш керек да. жана албетте биздин кичинекей болсо дагы рубрикаларыбыз тууралуу айта кетели. Сергек таң рубрикасы сиздерге спортко жакшылап машыгып, албетте көңүлүңүздөрдү көтөрүү үчүн жакшы мындайча айтканда позитивдүү эмоцияларды алып келип берет. Анткени ал жакта Рафаэль Дөөлөтбек уулу бар. Андан тышкары кичинекей балдарыңыздар мультфильм көрө алат, жагымдуу музыкалык чыгармасына сиздер билеп алсаңыздар болот. Жана алдыда сиздердин кызыктын баары күтүп жатат. Эми болсо азыркы биздин үнүбүз сиздерге жакпай атса, анда сыналгын үнүн чоң ойткула. Анткени сиздер үчүн Мирбек Атабеков эртең менен сиздерди окутмокчу, Ооба, анда эмесе музыка чыгармасына назар салалы. Унута албайм дейт Мирбек Атабеков, сиздер да өзүңүздөрдүн жакын адамыңыздарды унутпаңыздар, дайым чогуу болуңуздар. Ооба, биз дагы өзүбүздүн ырчыбызга ыраазычылык билдиребиз. Телекөрүүчүлөргө айта кетейин, ойгонуңуздар, эрте туруңуздар. Кел чай чили долбоору сиздерге азыркы учурда жакшынакай контентти тартуулайын деп олтурат. Нурлан экөөбүз бүгүн жакшы бир темалардын бирин алдык деп айта аламын. Телекөрүүчүлөргө Темабыздын баары эле жакшы. Аябай актуалдуу темалардын бири деп айта аламын. Аты жөнү келечектеги кесиптер болуп саналат. Келе жакта кандай кесиптер кереги тиет? Келе жаткан жакта кандай кесиптердин балким кандай десем суроо өтүп кетет дегенде. Ооба, андагы баарыбыз карап көрсөк, мурун деги эле 20 жыл мурун бизде биз билбеген кесиптер дагы бар болчу. Алар убакыт өткөн сайын жок болуп кетишти. Азыркы учурда биздин кесиптер дагы жок болууга дагы ыктымал экен. Жана 10-20 жылдан кийин келечекте кандай кесиптер дагы пайда болот деген теманы бүгүн талкуулап жатабыз. Деги эле сиздердин оюңуз боюнча кайсыл кесип ардактуу, келечекте кандай кесиптер бизди күтүп жатат? 0508 400 номерине узатыңыздар. Негизи эле азыркы биздин жаштарга бир аз оорураак болот болуш керек, Анткени биздин убакта биз окуп атканда, элестет, биз деген макул эже, агай болуп калабыз дейчүбүз, мейли көрөк болсо столго деле барып иштеп алабыз депчи. Биз убакта өсүп атканда компьютер деле анча көп өскөн эмес да. Туурабы? Бизде барып эле компьютер эмне? Компьютер келгенде мынтип мышканы бассаң эле болду дечүбүз да. Же башка ага деле ишенчи деле эмеспиз, туурабы? Ошондон Нурлан сен келечегибиз компьютер деп айтып жатасың. Жок, келечегибиз компьютер деп айтпай эле, келечек биз убакта жеңилирээк болчу деп айтып атам. Анткени биз убакта профессиялар эң эле мындай чоңдор тандап алсаң болчу да. Азыркы жаштарга каяка барсам дешет. Менин оюмча оорураак болуу дейин да. Менин оюмча азыркы жаштар ушул заманбап талабына дагы туруктуулукту бере алышат. Жана биздин учурда эле, мисалы мен журналист болом, же болбосо мен ошол эле адвокат болом дегенди, алар дагы мен IT тармагын тандаймын, мен космоско учканды каалаймын дегендер дагы бар болуш керек. Жана албетте алар дагы келечекти сөзсүз түрдө туура тандоону биз дагы азыркы учурда каалап жатабыз. Айта кетчү нерсе, эмне себептен кесипти туура тандоо керек? Анткени азыркы учурда биз дагы байкап жатабыз, бир нече кесиптер дагы учурда кереги жок болуп кетип жатат. Кереги жок болуп кетип жатат. Жананда биздин көптөгөн жаштар азыркы убакытта чет мамлекетке учуп кеткенге көп мүмкүнчүлүктөр бар болуп атат. Элестет, азыр эле Америкага эле барсаң, аякта билбейм, биздикине караганда 2-3 эсе көбүрөөк кесиптер ачылат болуш керек, эшиктер ачылат болуш керек. Ошо каалаган тандоо, жакшы окусаң эле, жакшы билсең эле каалагандан кирип, мең эле өзүңдүн өмүр бою жашооңду кандай десем,
алдыга тизип койсоң болот да. Жакшы. Биздин телекөрүүчүлөргө айта кетели, бүгүнкү биздин темабызда бир жолу кайталап кетели. Келечектеги кесиптер темасын талкуулап жатабыз. Сиздер дагы өзүңүздөрдүн оюңуздарды, келечекте кандай кесиптерди сиздер ойлонуп жатасыздар. Балким кандайдыр бир кесип жок болуп кетет же пайда болуп калар. Жана дагы албетте кайсынысы ардактуу 0508 400 100 номерине WhatsApp аркылуу жазсаңыздар болот. Эми мен билем биринчи эле кайсы кесипти айтышат болуш керек деп. Кайсыл кесипти? Көбүнчө биздин телекөрүүчүлөр 508 400 100 номерине жазышат болуш керек. Мугалим жок болот го депчи. Анткени көчө биздин кесиптешилер айтпады эле, жумуштан кетип баратчы. Кой мен кеттим экинчи жумушума дейт. Каяка десем, эжей болуп иштейм дейт. Каякта эжей болуп иштейсиң? Кайсы мектепте десек, үйдө дейт. Өзүмдүн кызыма эжей болуп отурам дейт. Ооба, азыркы учурда кээ бирки ата-энелер дагы мектепке жибербей, өздөрү дагы үйдө отуруп окутуу деген да пайда болуп калды десек болот. Бул албетте карантинден тышкары айтып жатамын. Жана бул кесиптерди да чогуу талкуулайбыз. Айта кетчү нерсе, экинчи бөлүгүбүздө аябай кызыктуу конокторубуз дагы күтүп жатат. Бирок мен биринчи эле бөлүгүбүздө эң башында айтып кеткендей, рубрикабызда азыркы учурда тартуулган келип жатат. Кадыр түндү дагы биздин телекөрүүчүлөр тосуп алышты болуш керек. Жана ошол эле кадыр түндөн мындайча айтканда жакшы энергия менен туруу үчүн биз албетте сиздерге азыркы учурда спорт рубрикасын тартуулайбыз. Сергек таң. Үй шартында уақыт келгенден кейін, бұл көнүгүүлөрдү кылып аткандан кийин сезим нагрузка албай калат. Анан кийин кызыгы кете баштайт да. Ошон үчүн мен сизге ушундай резинкалар бар. Фитнес резинка деп айтып коебуз. Фитнес резинкалар, атайын чоюлма бар. Азыр сезим болсо ушуну кийип туруп, кыздырга көргөзөт баштайт. Бир нече азыр көнүгүүлөрдү мен дагы байкап көргөзүп берейин сиздерге. Бул дагы кандайдыр бир натыйжага алып келүү. Эми караңыздар, көрдүңүздөрбү? Резинка буттун ылдый жагына кетти. Көп фитнес индустрияда бул туура эмес. Өйдө көтөрүшүң керек. Эмнеге? Анткени бул жакта булчуң иштеш үчүн туурабы? Жок. Туура эмес. Тизеге кетиш үчүн. Анткени мен караңыздар, сиз көтөргөндө бул болсо өзүнө тартат. Тартканда биз эч качан унутпашыбыз керек. Тизе, буттун тизеси алдыга бүгүлөрүн. Серке капталга бүгүлбөйт да. Ошо менен бул крестовинияларды өзүнө тартат. Мына сезим. Өзүнө тарткан себеби менен нагрузка полностью тизеге келет. Биз ошон үчүн тизенин ылдый жагына койсок, эң сонун болот да. Же тизенин өзүнө, же тизенин ылдый жагына коюшубуз керек. Эмне дегенде, биздин жасаган көнүгүүлөрдүн баары эч качан залга алып келбеш керек. Эң биринчи правило. Эреже ошондой болуш керек да. Мен азыр кылдым, эчтеке залакка болбош керек. Мисалы көп спорттун чеберлери менен мен көп сүйлөшөм. Алар болсо ошо өкүнөт да. Мисалы 60-ка 70-ке чыкканда мен көп байкелерди көрдүм. Ошо тояда. Спорт менен машык эле койсом болмок экен. Эмнеге десең, биягым ооруйт, тиягым ооруйт депчи. Бул эң туура эместик. Сиз убакыт короткондон кийин, бул сиз каражат коротосуңар, фитнес клубтарга барасыңар, каражат коротосуңар, убакыт короткондон кийин сезим эң жакшысын алыш керек. Бул ден соолук. Албетте. Кээ бирки кишилер болсо каражатын, акчасын, убактысын баарын коротуп туруп, ден соолугун берет. Ошон биз эң жакшы нерсе, биз болсо машыкканга жараша, биз сезим экөөбүз бүт кичинекей детальдан баштап силерге көргөзүп берип атабыз да. Мисалы, көбү резинканы ылдый коет, Инстаграмда жылдыздарга ылдый коет. Мен мисалы резинканы ылдый коем. Анткени менин тиземе бул нагрузка эмес. Көрдүңүздөрбү? А силер болсо Инстаграм звездаларды көрөсүңөр, которые 15-20 жыл аркасындагы опыты бар кишилерди. Анан силер өзүңөрдү ошого салыштырасыңар да, телекөрүүчүлөр, ошон үчүн биздин проекттен баштаңыздар. Биз болсо башындагы кишилерге, жөнөкөй кишилерге түшүндүрүп бергенге аракеттенебиз. Сиз бир нече көнүгүүлөрдү азыр аткарып берейин. Азыр жанакындай эле, просто бүтке оор болсун деп биз сезимге атайын резинка кийиздик. Отура берейин. Олтуруп. Телекөрүүчүлөр байкап калды. Кичине болсо дагы ооба. Тизең чыгып атат сезим. Оор болуп жатат. Сезимдин тизеси чыкпаш үчүн мен атайын топ коюп коем. Кетти, телекөрүүчүлөр келиңиздер. Көрдүңүздөрбү? Машыгып жүргөн сезимдикиде окшошпой атат. Бул кыйын көнүгүүлөрдүн бири. Азыр байкап көрөйүн. Кулап кетпейин деп атат.
Көрүңүздөр, сезим мен берейин. Акырын, колуңузду мага бересиздер. Аха. 1, 2, 3. Акырын олтурасыз. Өйдө көтөрүлгөн дем чыгарасыз. Балким колумду өйдөрөөк кылсам. Балким. Аха. Корпусту түз кармайсыз. Эң жакшы. Сезим эң сонун. Аха. Эми сезим сиз телекөрүүчүлөргө бетиңиз менен мында маңдайынан туруп коюп коесузбу? Аха. Дем алабыз. Сезим эң сонун. Мына караңыздар, бул экинчи көнүгүү, биринчи көнүгүү жөн эле олтуруп турасыздар. Убакыты келгенден кийин ага тойбой калганса, уже резинка кийип баштайбыз. Резинка кийип баштагандан кийин көрдүңүздөр оордук кылат. Ооба, бул дагы эффективдүүлүккө дагы таасир этсек. Эми караңыздар. Бунун бирке кыйынын кылабыз. Азыр мен менен чогуу. Аха. Олтуруп турабыз. Мен менен чогуу олтурабыз. Көтөрүлөсүз. Бут өйдө көтөрөсүз. Кайра олтурабыз. Жок. Бут алмаштырабыз. Алмаштыралы, келиңиз кайрадан оң. Кайра олтуруп турабыз. Жакшы. Кет. Оң менен сол бул бир болуп эсептелет. Сезим газда 5 кылат бизге. 2. Эң сонун. 3. Кыйын экен. Кандай? Жакшы. Кыйынчылыкты кичине болсо да жаратып жатат азыр. Физикалар. Бир жолу. Көрдүңүздөрбү? Үй шартында эле жакшы машык болду. Сезин дагы телекөрүүчүлөргө бир көнүгүү көргөзөлүбү же эмкиде бизди көрсүнбү? Биздин кийинки чыгарылыштарыбызда дагы көрсөк болот, анткени ондогон темаларыбыз бар. Бул темаларды албетте сиздер да жаттап биздин билдирүүлөргө да жазсаңыздар болот. Албетте биз ар бир ыкманы дагы талкуулап айтып беребиз. Мен санда көрүшкөнчө. Сезим, оң бутун кайда? Чындыгында айтайын, оорчулукту жаратты, көнүгүүлөрдү аткарды. Жок, оң бутун кайсыл гана көрсөтсү? Оң бутум бул. Сол гана. Сол бул жакта. Билет экенсиң, эмне адашып атасың? Анткени ошол эле фитнес резинкаларды алып көнүгүүлөрдү жасаганда, биринчи кезекте оордукту жаратканда сен оң бутуң, сол бутуң каякта экенин ойлобойсуң да, азыр батырактан кылып ушу көнүгүүнү бүтүрсөм экен деп. Бирок андан кийин көнүгүүлөрдөн кийин кандайдыр бир натыйжаны көрүп калганда анан ойлоносуң, буну сөзсүз түрдө кылыш керек экен деп. Ооба, негизи эле отуруп турууда Рафаэл айтып кеткендей туура жасаш керек. Булчуңдарга күч келтирбей, кандай десем, жамбашка күч келтириш керек экен, Бирок отуруп туруу деген бул жөн эле гана жамбашка эле гана эмес, канды да тазалаганга абдан жакшы жардам берет экен. Эртең менен туруп 10-15 жолу, кимдин күчү жетсе 30 жолу деле жасап койсоңуздар, эртең мененки бул кандай десем, эртең мененки зарядканын ордуна болуп кетет экен да. Жана телекөрүүчүлөргө айта кетели, Сергек таң рубрикасына сиздер өздүк суроолорду албетте жазсаңыздар болот. Балким сиздердин белиңиздер ооруйт, ийиңдериңиз ооруйт, ошол жака фитнес тармагында кандайдыр бир көнүгүүлөрдү көргүңүз келип жатат. Ошондуктан 0508 400 100 номерине узатыңыздар. Биз болсо темабызга кайрадан кайтып келели. Бүгүнкү биздин студиябызда дегеле келечектеги кесиптер тууралуу талкуулап жатабыз. Баса, фитнес инструктор бизге керек этет дейсиңби кийин? Азыркы деле карасаң көптөгөн приложениялар чыгып атат го, приложенияны карап туруп эле моундай туура жасаш керек экен, моундай туура жасаш керек экен, үйдөн деле жасап койсун. Менин оюмча, чындыгында ушул фитнес тренер аттуу кесиби дагы жок болушу ыктымал деп айта аламын. Анткени жада калса биздин кесибибизди дагы жок болуп кетүү деген дагы мындайча айтканда болжол менен айтуулар бар. Эмне себептен? Анткени көпчүлүк учурда биздин билишибиз боюнча алып баруучуларды дагы алмаштырган роботтор пайда болгон. Ооба, Японияда, мен албасам Японияда тест балын чыгарышыптыр. Бирок аяка билбейм, редактор керек го дейм анткеничи. Мейли мындай журналисттер жазсын, жазганда редактор текшерип туруп, ошо программага туура киргизиш керек да. Балким аякта саламатсызбы дегендин ордуна кечки салам айтып салабы. Ошол эле корректор редакторлор биздин билишибиз боюнча компьютердик технологияда камтылган. Ошол эле мисалы
туура эмес жазып койсоң, кандайдыр бир текст алалы, сайтка алып туруп, аны киргизип туруп, ал сага чыгарып берет да баарын. Туура жаздыңбы, канча сөз бар, анда да канча ашыкча же дегеле ушул ой пикириңди киргизе алдыңбы, киргизе алган жок деген сайттар дагы ачылган. Ким билет, балким роботторду тазалап же болбосо аларды жаратуу үчүн эле кишилер калат дегендей. Ал кишилер бар да албетте. Мен билем кайсы кесип эч качан жоголбойт. Кайсыл? Солдат деген. Эмнеси? Жоокер деген. Эмнеге ал согушка барыш керек да, албетте. Согуштар жоголот дейсиң ошон менен. Ким билет, Нурлан, жакшы суроо болуп Же кетти. жанакы кинодо робокоптор басып чыгат дейсиң. Жанакы орусча айтмактан мёртвый или живой деп ойлошондой дегендей. Эмнеге жок? Ал аты өлтүрүп салчу да бар. Биздин телекөрүүчүлөргө дагы жакшы суроо болуп кетти. Нурландын ою боюнча ошол эле роботтор, солдаттарды, жоокерлерди алмаштыра алышабы? Деги эле кайсыл кесип келечекте талап кылынат? Анда дагы кесиптердин ардактуулугун дагы айта кетсеңиздер болот. 0508 400 100 номерине WhatsApp аркылуу. Азыр болсо телекөрүүчүлөр албетте таңыбызды баштаганда эле күнүбүз жакшы өтсүн, деги эле күнүбүз кандай өтөт дагы деп ойлонуп калабыз. Бүгүн биздин кесип жоголот бекен же жоголбойт бекен, ошону жылдыз төлгөлөрдөн карап көрөлүчү. Жылдыз төлгөгө назар салалы. Койлор үчүн бүгүн жагымсыз күн. Мурда кабыл алынган милдетмелерди сатып алуу же төлөп берүү натыйжасында финансылык абал начарлайт. Жакындарыңыз менен мамиле бузулушу ыктымал. Сиздин катаңызды мойнуңузга албаганыңыздан же башкаларды кечире албаганыңыздан улам чыр чатактар болушу мүмкүн. Бу качар ойлонууга, анализдештирүүгө жакшы күн. Руханий жактан тазаланып жана философиялык көйгөйлөргө көңүл буруу керек. Маңызы анча түшүнүксүз болгон ишти албаңыз, ал оор жүктү алып келет. Кеңеш бербеңиз жана бирөөнүн пикирин укпаңыз. Ден соолугуңузга терс таасир тийгизе турган тобокелдиктерден жана физикалык күчтөрдөн алыс болуңуз. Эгиздер, элестүү үмүттөрдүн астында жагымсыз күн. Жаңы таанышуу же эски достор менен пикир алмашуу түшүнбөстүктөргө алып келиши мүмкүн. Өнөктөштөргө өтө көп ишенүүгө аракет кылбаңыз жана жакындарыңыздан жардам күтпөңүз. Мунун баары сиздин ойлоруңузга башаламандыкты алып келет, ашыкча кыжырданууну пайда кылат. Пландаштырылбаган саякат болушу ыктымал. Жылдыздар жүрөктөгү көйгөйлөрдү чечүүгө кеңеш бербейт. Бүйөн досторуңуз жана үй бүлөңүз менен жолугушуу чарчап чалууга алып келиши мүмкүн. Андыктан күндүн бир бөлүгүн жайлуу жерде өткөрүүнү пландаштырыңыз. Жакын адамыңыздын жылуу кучагы сиздин жаныңызды жылытат. Сиз өзүңүздү бактылуу сезесиз. Ошондуктан күнүңүздү жакын адам менен өткөргөнгө аракеттениңиз. Арстан, мурда кабыл алынган милдетмелерди сатып алуунун натыйжасында финансылык кырдаал начарлай берет. Күн тынчсыздануу менен коштолот. Андыктан өзүңүзгө же айланаңызга канааттанбашы мүмкүн. Сиздин шектенүүңүз же бардык нерсенин маңызын билүү каалооңуз кайгыга жана көңүл кайттыкка алып келет. Алдамчылык жана чыккынчылык тышкы сый урматтын астында жашырылган болушу мүмкүн. Бийкеч, бүгүн жылдыздар сиздин жолуңуздагы кичинекей кыйынчылыктардын пайда болушун жокко чыгара алышпайт. Айрыкча жаңы идеялар тобокелге салса, бизнес өнөктөштөрү сизди чаташтырууга аракет кылышат. Кыйын жагдайга чыгууга ишенимдүү дос жардамга келет. Тараза, бүгүн ден соолугуңузду чыңдоого жакшы күн. Жеке жашооңузда бир аз көңүл калуу сезими жокко чыгарылбайт. Күндүн биринчи жарымында туура эмес эсептөөлөр же айлана амалдар пайда болушу мүмкүн. Ашыкча ишенимиңиз каржылык жоготууларга алып келет. Түштөн кийин чыгармачылыкка мүмкүнчүлүк болот. Чаян, өзүңүзгө жаккан нерсени жасоого, айрыкча чыгармачыл кесиптеги адамдар үчүн жагымдуу күн. Сиз өзүңүздүн талантыңызды жана ар дайым жашыруун кыялданган нерсеңизди ачып, ийгиликке жетесиз. Бул сизди чындап бактылуу кылат. Үй жумуштары чечкиндүү иш-аракеттерди талап кылышы мүмкүн. Жаачы, пландаштырылбаган саякат же жагымсыз жаңылык болушу мүмкүн. Бул күтүлбөгөн чыгымдарды алып келет жана жакын чөйрөңүз менен мамилени татаалдаштырат. Жылдыздар жүрөктөгү көйгөйлөрдү чечүүгө кеңеш бербейт. Текечер, жылдыздардын жайгашуусу жагымсыз. Бүгүнкү күндө оорунун же жаракаттын чоң коркунучу бар. Андыктан этият болуңуз. Күтүлбөгөн каржылык чыгымдар келип чыгышы мүмкүн. Бирок ушул жагдайда да жакындарыңыздын көңүлүн жоготпошуңуз керек. Суугуяр,
Бүгүн кечирүү күнү. Жаман таасирлерге каршы туруп, убаракерчиликтен баш тартуу керек. Бул күнү айланаңыздагы чындык сизге божомолдонот. Үй бүлөнү чыңдоого, үйдү жакшыртууга жайлуу убакыт. Балык. Бул күн эмки жумада баштала турган жигердүү циклге даярдыкты билдирет. Сиздин жашооңуздагы жетишкендиктерди жана кыйынчылыктарды анализдештирүүгө жакшы убакыт. Жылдыз Төлгөнүн мен музыкасын угуп отуп өзүм укпай да калыптырмын. Эмне себептен мисалы мен Жылдыз Төлгөнү толугу менен даярдык көргөзгөндө дагы биз эфирде отурганда да толугу менен көрүп чыгамын. Жок, музыкасы абдан жакты да магачы. Музыканы эле угуп отура бериптирмин да өзүмдүкүн өткөрүп жүрмүн. Жакшы, биз темабыздан анда алыстабайлы, келечектеги кесиптер тууралуу талкуулап жатабыз жана Нурлан, кичине болсо дагы маалыматтар менен бөлүшкүм келип жатат. Деги эле Кыргыз өкмөтү быйыл компьютердик технологиянын тармагында адистердин ордун көбөйтүптүр. Деги эле IT тармагы азыркы учурда аябай популярдуу болуп жатат жана көпчүлүк изилдөөчүлөрдүн, окумуштуулардын айтымы боюнча IT тармагы келечектеги кесиптердин биринчи кесиптердин бири болуп саналат экен. Жана дагы карантин учурунда биз байкасак керек. Бул аябай дагы актуалдуу бир Карантин учурунда анда асманга учуп кетти десек болот. Ооба. Жана алдыда биз баарын чогуу талкуулайбыз. Азыр болсо бир нече убактан кийин эфирде улантабыз. Башында бизде Мирбек байкебиз ойгоп деле азыр Нена эжекебиз ойгоп кетип билбейм, эки жолу ойгондо окшойт, Албетте, аябай жакшы музыкалык чыгармалар болуп кетти. Биз болсо темадан алыстабай сиздерге дагы бир жолу кайталап кетели. Деги эле кесиптердин, келечектеги кесиптер тууралуу биз талкуулап жатабыз. Анткени буга чейин Нурланга айтып кеттим, биздин Кыргызстанда эмес, дүйнө жүзүндө карантин учурунда эң эле белгилүү кесиптер болгон бул IT тармагындагы адистер болуп кетти деп айта алам. Себептен анткени алыстыкта болгондуктан баарыбыз ошол эле компьютердин иштерин, ар кандай ошол эле тиркемелерди пайдаланып, байланышка чыгып, башка өлкөлөр менен сүйлөшүп же болбосо ошол эле конференцияларды уюштурганга алардын баарын ким жаратат? Албетте IT тармагындагы адистер. Ошол себептен биз ушул кесиптин актуалдуулугун билдик жана келечекте дагы алар аябай эле ушундай популярдуу болот деп ойлоп жатам да. Басада IT тармакта иштегендер дагы мен уккан билбейм, бул калппы же чынбы, үйүндө отуруп эле экөөсүнүн зарплатабызды кошуп туруп таап коюшат. Ооба. 1 сааттын ичинде, 2 сааттын ичинде эле ошону таап коюшат дейт. Андан кийин көбүнчө мен жакында эле уккан биздин өкмөттө отургандар эмне үчүн дейт. Бул компанияда иштеп аткан IT специалисттин зарплатасы биздикинен көп деп айтышат да. Анткени андан азга иштебейт, үйдө деле отуруп таап коет да, алчы. Ошондуктан сиздин компанияңызга жакшы айтишник келип иштесин десеңиздер, албетте ага жакшы зарплата коюп бериш керек. Биз телекөрүүчүлөргө айта кетели, балким сиздин оюңуз боюнча башка келечектеги адистер дагы бар, башка кесиптерди дагы сиз билесиз жана же болбосо балким биздин кесиптер дагы азыркы учурда жок болуп кетүү, мындайча айтканда болжол менен ушундай дагы болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан 0508 400 100 номерине кесиптин ардактуулугун, кайсынысы жакшыраак, кайсынысын тандоо керек деген кесиптерди албетте биздин WhatsApp номерибизге 0508 400 100 номерине узатыңыздар. Кел, экөөбүздүкүн ойлоп көрсөк, телевиденияда иштеп аткан адамдардын жумуштарын байкап көрсөк, бир азыркы экөөбүздүкүн алалы, башкалардыкын тийбей эле коелу, анткени балким жаман көрүп калып эртең менен машинанын терезесин жарып кетеби дейм да. Элестет. Мен сенин ордуңа же менин ордума келип эле бир робот отуруп калды дейм. Андан кийин ал менен кантип сүйлөшөсүң? Алар бири-бири менен чогуу сүйлөшөт. Мейли, бири-бири менен сүйлөшсө деле негизи экөөбүз мынтип тамашалап, жакшы маана берип отура алышпайт да алар. Элестет отурса. Кандай? Саламатсыздарбы? Сиздер менен Сезим Имамадиева жана Нурлан Бешибаев деп отурса. Бирок учурда айта кетсек, кандайдыр бир мындайча айтканда келечекте ким билет роботторго ошол эле тамаша көйлөктү, күлкүнү дагы, эмоцияларды дагы кошуп коюу дагы бар да. Ким билет? Эмоция кошконго жет элек го дейм.
Бирок анда искусственный интеллект болуп кетет. Биз келечек тууралуу айтып жатабыз. Жана айта кетели, биз албетте керектен чыгып калган кесиптер тууралуу да талкуулап кеттик, билишим боюнча. Деги эле азыркы учурда кайсыл мурун кесиптер популярдуу болчу жана алар качан керектен чыгып калган, эмне себептен азыр биз кийинки сюжетибизде байкай алабыз. Кесипти чоң, кичине, жакшы, жаман деп бөлүүгө мүмкүн эмес. Үйрөтүүчүлөрдү дагы алгачкы, баштапкы, негизги, орто, жогорку деп бөлүү жарабайт. Эң негизгиси кесипти наануу менен тандоо керек. Ошондо гана сиз ийгиликтүү келечекке ээ болосуз. Убакыт өткөн сайын жашообузда жаңы адистиктер пайда болууда, бирок аларга чейин ондогон кесиптер бар болчу. Сиздерге керектен чыгып калган кесиптер тууралуу айтып беремин. Фонарь жагуучу. Электр энергиясы менен иштеген фонарь пайда болгонго чейин шаарларда фонарды ширеңке менен күйгүзчү. Мисалы, Нью-Йоркто бир адам бир саатта 300 фонарь күйгүзчү. Ойготкуч. Ойготкуч кесиби англис тилинде нокер-ап деп аталган. Бул кесип Англия, Ирландия өлкөлөрүндө бир топ убакыт өкүм сүргөн. Ойготкучтар эртең менен узун таякчаларды алып алып, үйдүн терезелерин уруулап жашоочуларды жумушка чакырган. Ойготкучтун ордун азыркы коңгуроосу бар сааттар жана телефондор ээлеп алган. Лектор. Лектор десе билим берүү жайларда лекция окуган адамды элестетебиз. 20-кылымдын башында лекторлор фабрикада иштегендерге гезит журналдарды окуп берүүчү милдетти аткарышкан. Бул кесипти радио сүрүп чыккан. Телефонист. 19-кылымдын аягында акча төлөөчү телефон линиялары пайда болгон. Телефонист катары алгач өспүрүм уландар алынган. Алар телефондон ар кандай тамашаларды уюштурганы үчүн ал жумушка жыялаң аялдар алынып, эки телефонду коммутатор аркылуу байланыштыргандар 1980-жылдары автоматтык телефон станциясы пайда болушу менен жумуштарын жоготушкан. Мага эртең менен ойготкуч жакты. Узун таякты көтөрүп эле, тур деп жүрөт экенсиң да. Эмнегедир мага болсо ошол фонарь күйгүзгүчтөр аябай жагып калды. Анткени чындыгында маалыматтар боюнча ар бири басып, ар бир фонарьга келип, анан ошону күйгүзүп кетүү дагы процесс аябай кыйын болчу окшойт деп ойлойм. Бирок ага карабастан кызыктуу кесиптер бири бар болуптур. Азыр алсак Нурлан. Эмнегедир азыр социалдык тармактарда киргенде буга чейин ушул кесип жок болчу да, кесиптин аты жөнү СММ адиси деп коет да, СММ специалист. СММ адиси, вайнер, блогер дегендер бар, жок болчу дейм. Ооба, социалдык жана 10 жыл мурун бул эмне экендигин биз дагы билчү эмеспиз, бирок азыр укмуштуудай натыйжалыктуу көрүп жатабыз. СММ адистиги мисалы аябай популярдуу болуп жатат. Кайсыл жакка барбайсың, үйдө отуруп дагы тапсаң болот, сен айтып кеткендей айтишниктердей болуп, же болбосо офиске барасыңбы, эң негизгиси бул дагы аябай актуалдуу болуп кетти деп айта аламын. Бирок кандай биздин досубуз эле Адил Кайыповчу, ал деле фокусник болуп жүрүп эле вайнер болуп кетпеди. Бирок вайнер болуп кеткенде мага жагып атат дейт булчу. Мен кел кезде да ойлоп коем дейт, фокусту таштап койсом деп, вайнер болуп эле жыргап жүрсөм депчи. Негизи өзү да актёрго аябай жакын болобу? Аябай жакшы. Биздин телекөрүүчүлөргө айта кетели, бизден алыстабай 0508 400 номерине өзүңүздөрдүн ой пикирлериңизди жазып кетсеңиздер болот. Кайсыл кесип ардактуу жана келечектеги кайсыл кесиптерди сиздин оюңуз боюнча эң эле ушул мындайча айтканда динозавр кесиптери деп дагы айтып коюшат. Алар кайсылардын ордуна élишет же болбосо кайсылар жок болуп кетет. Буну биз жөндөн-жөн ачкан жокпуз. Бул теманы анткени азыркы жаштарга эле негизи тандаганга бир аз оорураак болуп атат. Ошондуктан алар алды карай көрүп, тандашып, кандай кесиптер бар, кандай кесиптер жок, ошонун баарын байкап туруп, балким ошо кесип менен иштеп кетеби, балким ошо жагып калабы. Мен окуп атканда, мектепти бүтүп атканда ойлончумун да, кайсы кесипке барсам депчи. Андан кийин мен биринчиден ойлочумун неме деп, акчасы азыракка баш керек го депчи. Мындай контракт азыраак төлөгөндөй болупчу, үй бүлөмдү кыйнабайын депчи.
Андан кийин ойлоп калчумун, анан кийин эмне кылам? Өзүм үй бүлөмдү кантип багам депчи. Кереги жок кесипке кирип алып. Бирок бир чети ошондой эле болуп калды, кереги жок кесипке кирип алып, бирок азыр такыр башка жерде иштеп жүрөм да. Айта кетели, ооба, биринчи кезекте азыр дагы диплом деген биздин кичинекей китепчелерибиз кереги да жок. Диплом деп жанакы эмени айтасыңбы? Холодильниктин астына коюп коет го, мындай эки жака шалкылдабасын деп. Ошону айтып атасыңбы? Ошону айтып жатамын. Көпчүлүк учурда бул албетте тамашалап айтып жатабыз, бирок чындыгында көпчүлүк биздин адамдарыбызга ал кереги жок нерсе болуп калды деп айта аламын. Бирок карабастан албетте билимге биз умтулушубуз керек. Эң негизгиси бул кагаз эмес, эң негизгиси биздин башыбыздагы ошол пайдалуу маалыматтар. Жана сиздердин дагы ой пикирлериңиздерди биз күтүп жатабыз. Негизи эле мен биздин жаштарга айтмакчымын. Алдыда кесип тандап атканда же кайсакка барып окуйм деп тандап атканда, ата энеңер айтканда эле уга бербей дейин, уга бербей чогуу отуруп сүйлөшкүлө. Кайсы жер силерге көбүрөөк жагат? Балким сиз деген өзүңүздүн балаңызды доктор кылам деп атсаңыздар, өзүнүн кандай шайы башка жака. Балким мен ырчы болом деп атат, же балким мен телевидениеде иштеген алып баруучу болгум келип атат дейт, же такыр эле башкаларга да. Ошону чогуу сүйлөшүп, чогуу тандап алсаңыздар, өзүңүздүн балаңыздарда жана сиздер, биздин урматтуу телекөрүүчү, жаш телекөрүүчүлөрүбүз, ошо өзүңүздүн диплом алганыңыз менен иштеп кетесиз да. Холодильниктин астына эле мындай шалкылдабасын деп коюп койбостон эле барып жумушка берип, мен деген ушу кесипти билем деп иштеп кетесиздер. Ошол менен эле жакшы билсеңиздер, анда албетте өзүңүздүн айлыгыңыздар да чоң болот да, туурабы? Жанакы мен кичине жаш шагымда айтып коюшчу эле, адам баласы дейт, бир кесиптен профессионал болуш керек деп. Калгандары эми мындай хобби катары иште болсо болот. Айтып атпаймынбы сезим, жоокерлик ар дайым керек болот. Аябай жагымдуу мультиктердин бири болуп кетти. Телекөрүүчүлөргө айта кетели, эмне себептен Нурик азыр жоокерликтен башталды деп айтты десек, анткени биз келечектеги кесиптер тууралуу талкуулап жатабыз. Ошол себептен сиздердин билдирүүңүздөрдү күтөбүз. Биз бүгүн жөндөн жөн кайра эле кайталап кетейин, жөндөн жөн эле тандаган жокпуз. Биз ар кайсы темабызды ойлонобуз да. Кайсы теманы кылсак болот, кайсы тема биздин жаштарга, биздин телекөрүүчүлөргө пайдалуу болот деп. Ошол үчүн алдыда биздин кандай десем, мектепти бүтүп аткан окуучулар болсо, алдыбызда отурса кайсы кесипти тандайм деп отургандар болсо, кайсы жака барсам деп отургандар болсо, бүгүн биздер менен болуңуздар, бизге да сурооңуздарды бериңиздер. Биз албетте сиздер менен чогуу талкуулаганга аракеттенебиз. Балким суроого жоопту чогуу табабыз. Алдыда эле жанакы үйдө отуруп ата энеңиздер менен отурганда эле, чай ичип отурганда эле биз да кошулуп калалы сыноолордун артынан. Жана айта кетчү нерсе, келечектеги кесиптер тууралуу талкуулап жаткандан кийин эми Нурлан экөөбүздүн өзүбүздүн ой пикирибизди айта кетели. Көптөгөн изилдөөчүлөр, окумуштуулардын айтымы боюнча алардын бардык ой пикирлерин чогулткандан кийин ушул бир системага кирип 2030 болжол менен 2040-жылы кайсыл кесиптер дүйнөдө талап болот дегендиги азыр биз айтып жатабыз. Кандай тармактарда кайсыл кесиптер кичине болсо дагы биз телекөрүүчүлөр менен бөлүшүп кетели. Нурлан баштап берет азыр. Кайсыны баштайын? Анда мен баштап бере берейин. Деги эле билим берүү тармагына өтсөк, Нурлан айтып кетти, мугалимдер балким жок болуп кетет деп. Азыр кичине сиздерге окуп кетейин. Билим берүү тармагында азыр 2030-2040 жылы кайсыл кесиптер талапта болот. Аң сезимдин абалдарын окутуу боюнча куралдарын иштеп чыгуучусу, оюн педагогу, билим берүү траекториялардын иштер чыгуучусу, стартап боюнча ментор, билим берүүнүн онлайн платформаларынын координатору аттуу билим берүү тармагында аябай белгилүү болушат. Сен бул кесиптерге кандай ойлойсуң? Балким өзүңдөр айтып кеттиң, IT директори ар дайым керек болот дедиң, медицина жагынанчы докторлор керек болобу? Менин оюмча доктурлар дайыма керек. Анткени дайыма керек, хирургдар эң башында айтайын, хирургдар анткени көп деле байкап атабыз, азыр көп деле сериалдарда деле алдыга чыгып ойлоп чыгылчу, докторлор жөнүндө сериал болот го, ошокта да ар кайсы аппараттар бар го. Кишинин кереги жок, робот өзү эле кескилеп эле ичин баарын чукуп эле жүрүшөт го. Бирок ал роботтун аркы четин карасаң, ал робот менен баягы эле адам айтып турат, каяка кеш керек, эмне кылыш керек, же өзү операционныйга кирбей эле өзү эле бияктан отуруп кесип атат депчи. Албетте
доктор дайым керек болот. Ооба, менин билишим боюнча ошол эле кардиология тармагындагы жүрөктү алмаштыруу учурунда дагы робот хирургдар дагы пайда болгон. Баса ошо жүрөк алмаштыруу боюнча жүрөктү азыр биз кандай десек күтүп калып атпайбызбы? А балким кийинде жаңы кесип чыгабы, искусственный жүрөк чыгарабы? Балким. Ошондой кишилер бар болсо, байып эле кетет болуш керек. Биз анда медицина тармагында кандай кесиптер пайда болот? Негизи эле мен ойлойм, медицина тармагында бүт эле кесиптер керек болот го депчи, андан дагы азыркы убакытка жетишпей атат го деп да ойлойм. Жаңы кесиптерди ойлоп чыгыш керек го дейм. Анткени бизде Кыргызстанды алсак, бир эле жөнөкөй эле дежурный докторлор калып атпайбы кечиндечи? Анан барсаң эле ал деле хирург болуп кетет, ал дагы терапевт болуп кетет, ал дагы башка докторлук жакты жакшы билбейт экен, дагы башка дагы доктор болуп кетет го. Негизи эле универсал бизде негизи Кыргызстанда иштейт да. Жакшы. Анда эмесе кийинки биздин тармагыбызга өтө берели. Биздин билишибиз боюнча башында эле айтып кеттим, ар бир кичинекей бала кичинекей кезинде ошол эле аябай эми мисалы космоско учуп кетким келип жатат, космосту көргүм келип жатат, мен космонавт боломун деп дагы айтып кетишет. Деги эле ушул багыттагы кесиптер тууралуу айтып кетсек, 2030-жылдары балким болжол менен космостук жол инженерлери, космогеолог, космобиолог, жашоо менен камсыздоо тутумдарынын инженери, космостук туризм менеджерлери дагы пайда болуп калышы ыктымал. Космоско ар дайым адам керек болуш керек. Анткени бирок космонавт болуш үчүн дагы жөн эле мен барып космонавт болом дегендер жарай бербейт да. Аякта да көптөгөн маалыматтарды билиш керек, көптөгөн санаганды билиш керек. Вот ошо космоста мен ойлойм, универсалдуу киши керек да. Көп нерсени түшүнгөн, көп нерсени билген киши керек. Аябай жакшы ой пикир, Нурлан. Дагы бир тармакты айтып кете берейин. Медиа жана көңүл ачуу тармагы баарына кызык болуп жатат болуш керек. Анткени учурда айтып кетишет, медиа тармагындагы бардык кесиптер жок болууга ыктымал. Виртуалдуу дүйнөлөр дизайнерлери, виртуалдуулук архитекторлору, эмоциялар дизайнери, маани талаасынын продюсери жана оюн практики аттуу кесиптери пайда болушу мүмкүн. Медиа ошондо кайра эле биз жакка келдик да. Бизде телевидение иштегендерге. Билбейм. Жакынкы арада бизге азыр кол жетишпей атат десек болот. Албетте, билбейм, бир 20-30 жылдагы кандай десек, робот аткаруу жанагы искусственный келбейт го дейм бизге. Японияда жаңыдан тест кылып чыкса, бизге да жетиште бир болжол менен 40-50 жыл бар го дейм. 40-50 жыл жакшы иштеп пенсияга чыгылсак болот экен да. Ким билет. Жана кийинки азыркы учурда тармагыбыз менен бөлүшө берели. Авиация тармагында аябай кызык болуп жатат болуш керек. Динамикалык диспетчерлештирүүнүн интеллектуалдык тутумдарынын иштеп чыгуусу. Караңыздарчы, кесиптерин аты жөнү ушунчалык азыркы учурда оор жана кеңири тарап жатат деп айтып кете аламын. Абада сүзүү инфраструктуранын проекттечилөрү, учуучу аппараттарынын рециклинги боюнча технолог, дирижабльлардын проект түзүүчүлөрү, кичи авиация өндүрүшүндөгү инженерлер, эксплуатациялык маалыматтардын аналитиги аттуу авиация тармагында кесиптер пайда болушу мүмкүн. Авиация тармагына билбейм, мен ойлоп көрөм. Азыркы убакытта мен окуган маалымат боюнча Дубайда азыр кандай десем, кайра эле тест катары жүргүзүп атышат. Таксини, шопуру жок. Ошондой эле, балким авиацияда да ошондой болуп калабы. Ким билет. Аябай азыркы учурда оюмду аябай өйдө көтөрүп салдың деп айта алам. Мен жогорку деңгээлинде, анткени ойлонуп көрсөк, чындыгында ошол эле такси тармагын алсак, ким билет, авиация тармагынан космоско чейин элдер өздөрү. Бирок менде мындай суроо жаралып атат да, сезим. Мейли, такси катарга өтүп кеттик. Такси азыркы бизде ар кайсы компанияларда иштеп атат, Ошо иштеп атканда шопурлорду албайт. Анда ошол эле шопурларды балким операторлордун ордуна отургузуп коебу. Ал деген кандай десем, маалыматты алып, микрофон катары машинада отурган кишилер менен сүйлөшүп, балким, же ким билет, жолдон келатып бир демке кырсык болуп кетти, ошондо деле скорыйды чакырганга, анын баарын байкап турганга керек да киши. Же баары эле азыр Тони Старк болуп кетеби. Ушул суроону биздин телекөрүүчүлөргө айта кетели. Кайсыл кесип деги эле ардактуу, келечекте сиздердин оюңуздар боюнча кайсыл кесиптер сакталып калат, же кайсылар пайда болушу мүмкүн? Ошондуктан 0508 400 100 номерине WhatsApp аркылуу бизге жазыңыздар.
Биз 1 саат бою сүйлөшүп отурдук. Алдыда биздин келечек жакта кандай кесиптер бизге кереги тиет, кереги жок болот, балким такыр эле жоголуп кетеби депчи. Ошол теманы биз улантмакчыбыз 2 саатта. Бирок мында бир аз өзгөрүүлөр бар. Алдыда бизде конокторубуз бар, алар да бизге жардам берип өз ойлорун айтмакчы. Азыркы убакытта сезим байкап көрсөк, биздин шаарыбыз кадимдикинде эле өсүп келатат. Кичинекей баладай эле өсүп келатат, чоң эле, өйдө эле болуп келатат, семиз да болуп келатат. Ошолор жөнүндө сүйлөшсөк, ал куруу боюнча үйлөр курулуп атат. Ошолор жөнүндө бир аз сүйлөшүп кетпейлиби? Кайсы кесиптер курулуш чөйрөсүндө бизге керек болот депчи? Эски курулуш конструкцияларын кайра салуу жана күчөтүү боюнча адис. Бул кандай ойлойсуң? Бизде азыр ал керекпи? Бизде менин оюм боюнча албетте керек. Анткени эски курулуштарды деги эле алып салуудан тышкары деги телекөрүүчүлөр ошол эле боюнча алар калып калышат да. Жана эски курулуштарды аларды кантип туура өндүрүп, анын ордуна кантип кайсыл нерсени туура салуу боюнча дагы аябай менин боюнча маанилүү. Эң туура айтасың, анткени дагы ал үйдү бузуп, кайра жаңын салгандан ошол эле үйдү катуулатып туруп, кайра оңдоп кетсе арзаныраак чыгабы деп ойлойм да. Аны дагы билүү керек да, кантип туура оңдоп кетүү керек, же толук менен алып салуу керекпи дегендей. Албетте. Курулуштагы 3D басмаларынын проекттөлөөчүсү. 3D бизге абдан эле керек болуш керек. Элестет, үйүңдү 3D принтерден эле чыгарып туруп жашап алсаң. Ооба. Курулуштагы экоаналитики дейт. Бул кандай дейсиң? Кимдер дейсиң? Менин оюмча экология тармагы азыркы учурда аябай пайдалуу болуп жатат. Эмне себептен? Анткени эко үйлөр дагы пайда болду. Эко аймактарда дагы бул жакта анализдештирүү дагы туура. Анткени кээ бир үйлөрдө мисал келтирсек, жөн эле экология жагында болбосо дагы, экологиялык таза болбосо дагы бул ошол экологиялык таза деп айтып коюшат да. Бул жакта аналитик керек биринчи кезекте. Да ошондой эмеспи дейинги, же болбосо дагы анда дагы оңдогон кадамдар бар болуш керек. Анткени аналитиктин тармагында аябай көп багыттар бар. Сен даярданып келгенсиң окшойт, жеткиликтүү чөйрөнүн проекттөлөөчүсү. Кандай дейсиң? Бул боюнча оюң. Деги эле долбоорлорду ар кандай жеткиликтүү болот жана бул чөйрө биздин менин оюм боюнча күн сайын популярдуу болуп келип жатат. Ошондуктан проекттөөчүлөр дагы аябай маанилүү. Анда азыркы мындан да көп деген кесиптер бар. Алын баарын айтпай эле айкысын айта кетейин. Бул деген эң кандай десем, келечекте бизге келсе эң эле сонун болот эле да. Акылдуу үй боюнча. Эң сонун. Акылдуу үй боюнча биз деген азыр жөн эле угуп калабыз болуш керек, же интернет тармактарынан эле, YouTube'дан эле байкап калабыз болуш керек. Германияда, Европа башка мамлекеттеринде үйүндө отуруп эле кандай атын унутуп кайдым. Жок, сир эмес, башка бир ат айтышат да, үйдүн атын коюп окшот экен да. Менде да, бизде да кандай десем, Германияда бир тааныштарыбыз бар да. Анан айтат, үйүнө дейт, акылдуу үй коюптур дейт. Ага дагы ат коюптур дейт. Анда фабрикадан, компаниядан чыкканда бир ат коюлат экен, башкачы. Бирок аны башкача ат кылып коюп койсоң болот экен да. Өзүң таанышыңдын атын коюп койсоң болот экен, же балким өзүңдүн жубайыңдын атын коюп койсоң болот экен да. Элестет, сен эле жүрөсүң да, үйдө жүрүп эле, анан жолдошуң бир жака командировкага кетип калса, ошо жолдошуң атын коюп койдуң да. Анан кечинде жатарда эле Адлет, терезени жаап койчу десең, жаап коет экен да. Аябай жакшы. Эртең менен будильникти коюп койчу, жетиге мен кечигип калбайын депчи. Жок, мага боёнуш керек да, 6-га кой депчи. Аябай жакшы. Акылдуу үйдөгү кесип аябай мага жакты. Мен азыркы биздин тармагыбыздагы кесиптер тууралуу айтып кетейин, батырактан окуп кетейин. Коопсуздук тармагында кандай кесиптер бизди күтүп жатат? Бизнестин токтоосуздугунун менеджери, коопсуздук үчүн алынып жүрүүчү жабдуулардын дизайн эргономисттиги, жеке коопсуздук проект түзүүчүлүгү, тутумдуу экологиялык кырдаалоорунун жеңүү боюнча адиси, коопсуздук аралыктагы координатору жана өндүрүштөгү комплекстүү коопсуздугунун аудитору аттуу кесиптер келечекте аябай белгилүү болуп чыгат экен. Жана телекөрүүчүлөргө айта кетели, сөзсүз түрдө өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди жазуу дагы убакыты бар. 0508 400 номерин ой пикирлериңизди жазыңыздар. Азыр кайсы кесипте иштейсиздер? Азыркы сиздин жумушуңуздар оор болуп атабы, же жоголуп атабы, же элдер көп сиздер менен колдонуп атабы? Ошолорду жиберсеңиздер болот. Албетте бизде Кыргызстанга кандай десе жаш эле мамлекет, бизге да өсүш керек, көптөгөн жумуштар жасаш керек. Балким бизде кандай десек, бат деле жоголбойт,
Азыркы байкап көрсөк онлайн окуулар деле өтүп атабыз. Аны акырындан кандай десек үйрөнүп келатабыз десек болот. Башка мамлекеттерде ошо менен окуп жүрүшкөн болсо, биз эмден үйрөнүп атабыз. Жана телекөрүүчүлөргө айта кетели, алдыда сиздерди коноктор күтүп турат. Бир нече мүнөттөрдөн биз аларды студиябызга чакырып, ушул темабызды толугу менен талкуулап, жана сиздердин суроолоруңуздарга жооп беребиз. Азыр болсо жагымдуу музыкалык чыгармадан кийин биз конокторубуз менен чогуу маекти сөзсүз түрдө курабыз. Анда эмесе экинчи бөлүгүбүздү биз улантып жатабыз. Сиздер менен 1 саат бою өзүбүздүн темабыз тууралуу талкууладык. Жана албетте азыр болсо коноктор менен чогуу бул теманы сиздердин суроолоруңуздарга да жооп узатып, өздүк суроолорду дагы биз айтып бермекчибиз. Албетте көптөгөн суроолорубуз бар. Биз көп нерсени түшүнбөй атабыз, Азыр болсо коноктор менен сиздерди тааныштырып кетейин. Бүгүнкү биздин студиябызда Гүлнара Кабаева Жамалбековна, физика-математика илимдеринин доктору, профессор жана Разаков атындагы Кыргыз мамлекеттик техникалык университетинин маалыматтык технология факультетинин деканы, жана жанында Асан Мамаджанов Жолдубаевич, ошол эле Разаков атындагы Кыргыз мамлекеттик техникалык университетинин маалыматтык коопсуздук боюнча ушул адистиктигинин бүтүрүүчүсү, ошол эле маалыматтык технологиянын факультетине. Кош келиңиздер. Саламатсыздарбы? Жакшы келип алдыңыздарбы? Атаңыздар менен. Менде алдыда эле Гүлнаржан мындай суроо. Сизде кандай кесиптер бар окуганга жарачуу? Билбейм, мен деген балки мен болуп калайын, абитуриент болуп калайын. Сизге келсем, мен деген 5 жыл окуп бүткөндөн кийин чыкканда албетте жумушка иштегендей болоюн да. Алдыдагы. Рахмат сурооңуздарга. Аябай азыркы учурга актуальный суроо десек болот. Анткени школдун бүтүрүүчүлөргө биз азыр аябай чоң даярдыктарды көрсөтүп атабыз. Биздин факультетибиз маалымат технологиялар факультети деп аталат. Анан бизде 4 чыгаруучу специалисттерди, бакалавр, магистрлерди даярдаган 4 кафедрабыз бар. Ошол кафедрада 8 мындай общий санаганда 8 тармагы бар. Бир эң, скажем так, эң биринчи кафедраларыбыздан автоматтык башкаруу кафедра. А жерде бизде управление техническими системами деген кесибибиз бар. Это техникалык системаларды башкаруу деген. Ошол жерден ар кандай микроконтроллерге программаны жазган, ар кандай устройстволарды автоматташтырган, башкарган, анан жана программаны түзгөндү үйрөнүшөт. Ошол эле жерде интернет-технология жана управление деген кесип бар. Ал жерде интернетке байланыштуу программаларды, анан ошол эле жанагындай устройстволорду программалоолорду үйрөнүшөт балдар. Жана программалоо тилдерди үйрөнүшөт. Андан кийинки кафедрабыз ал информатика жана вычислительная техника, кыргызча айтканда информатика жана эсептөө техникасы деп аталат. Бул дагы эң биринчи түзүлгөн кафедралардан болуп эсептелет. Совет маалында түзүлгөн. Чоң окумуштуулар иштеп кеткен. Ушул жерде бул кафедрада 2 кесип чыгарат. Бул информатика жана вычислительная техника. Бул кесипте аябай чоң, татал программисттерди жана аппаратное обеспечение деп коет. Бизде программное обеспечение деп коет. Программалык камсыздоо, аппараттык камсыздоо кыргызча айтканда, ошолорго специалисттерди даярдайт. Бул жалгыз специалисттерди даярдаган кесип деп эсептесек болот. Жана эле ушул кафедрада информациялык камсыздоолук, компьютердик системаларды программалык камсыздоо, ушул информационная безопасность деп биз мындай орус тилде көбүнчө сүйлөгөндөн кийин азыр которгонго шашып кетип атабыз. Ошол боюнча специалисттерди да даярдайт. Анан бул кафедрада аябай западный университеттер менен байланышы чоң. Биздин магистрлер, бакалаврлар бир семестрге проекттер боюнча окуп келет. Францияда, Польшада, Германияда.
Анан 3-чү кафедрабыз бул колдонмо математика жана информатика деп аталат. Бул жерде 2 тармагы бар. Бул колдонмо математика, информатика. Бул аябай дагы татаал чоң кесип. Бул жерден аналитиктер чыкса болот. Азыркы учурда аябай керектүү специальность. Анан булар системный программист болуп чыгат. Анан математикадан көбүнчө коркот балдар, бирок азыркы учурда мен ойлойм математиктарды колдонмо методдору аябай керектүү нерсе азыркы учурда. Анан бул жерде бүткөн биздин бүтүрүүчүлөрүбүз банктарда, аналитик центрлерде, анан өкмөттүн ар кандай учрежденияларында иштеп атат. Гүлнаржа, кечирип коюңуздар, сизди буза кетейин. Азыркы биздин бүгүнкү темабыз негизи келечекте кайсы кесиптер калат, кайсы кесиптер жоголот деген. Анан мен дагы уруксат берсеңер дагы бир кафедрабыз калды. Асан окуган. Ошол жерден дагы жанагы колдонмо математикада бизде бизнес информатика деген бар. Бул специальностьта 3 специализация бириккен да. Бул экономика, менеджмент жана информатика, программист. И 4-чү кафедрабыз бул аябай популярный десек, айтканда таанымал кафедра. Специализацияларына ар бир жылы бизде чоң конкурс болот. Анан аябай мугалимдери сөзсүз жоопкерчилик жакшы ушул чоң конкурска байланыштуу өзүнүн ишини жоопкерчиликтер менен аткарат. Бул жерде 2 аябай популярный специальность. Бул программная инженерия деп коет. Жана информационная безопасность, Асан ушул маалымат тууралуу суроо бергенге жатат. Аябай. Асан Жолдубаевич, менин билишим боюнча маалымат коопсуздугу боюнча ошол факультеттин кесибин бүтүрдүн, адистигин бүтүрдү деп айта аламын. Жана жөн эле кезектен өзүңүз менен чогуу алып келген жоксуз, анткени мыкты бүтүрүүчүлөрдүн бири. Айта кетиңизчи, бул факультетке дегиле тапшыраар учурунда келечектеги кесип, дал ушул кесип белгилүү болот. Ушул кесип эч качан жок болуп кетпейт деген ойлор болду беле? Албетте болгон. Себеби кесип тандап жаткан учурда адам биринчи өзүнүн шыгы кайсы тарапка багытталган ошону чечиш керек. Мен чынемден эле компьютерге жакын болгом. Кандай десем, кесип тандаш жашка жете эле уже компьютер менен кошулуп баштагам да. Компьютердин ичине кирип өзүнчө карап, андан кийин болсо уже кесип тандай турган учур келгенде Кыргызстан ичинде калышты чечкем. Ал Кыргызстан ичинде мага аябай туура келген кесиптердин бири бул эки кесип болгон. Бул программалоо деген кесиби, программалык инженерия. Азыркы эле биздин кафедранын ичиндеги багыттардын бириси, экинчиси болсо маалымат коопсуздугу. Маалымат коопсуздугун тандаган себеби ал жерде кандай десем, программалык инженерияда өтүлө турган баардык сабактар бар. Ал кошумчасы ошол өтүлө турган, мисалы бир нерсени программалоону үйрөнсөк, аны коопсуздугун дагы кошо аткарганды үйрөнөбүз. Ошол себептен ал программалоого караганда биринчи орунга чыгат. Ошол себептен мен ушул кесипти тандагам. Себеби келечекте дагы бул боюнча аябай чоң орундар ачылат, аябай чоң ачылыштар болот. Ошол себептен тандаган өзүм тандоомдон өкүнбөйм. Чоң рахмат жоогуңуз үчүн. Жана телекөрүүчүлөргө дагы караңыздарчы, ар бир кесипти пландаштыруу аябай маанилүү. Айта кетчү нерсе 10 жылдын ичинде ким билет, болжол менен биздин кесиптер дагы жок болушу кетер. Ошондуктан телекөрүүчүлөргө сиз карап кетчүдөй болуп атасыз да, биздин кесип болот дечи. Ким билет, мисалы алып баруучулар дагы жок болуп кетиши мүмкүн. Ошол себептен телекөрүүчүлөргө атайын жакшынакай сюжет даярдап койгонбуз. Кайсыл кесиптер 10 жылдын ичинде жок болуп кетер. Анда эмесе назар салалы. Күндөн күнгө жаңы кесиптер пайда болуп, ал эми кээ бири жаңы кесипке айланып, башкалары болсо актуалдуулугун жоготууда. Бүгүнкү сюжетте мен алдыдагы 10 жылда ордун жоготчу кесиптер тууралуу айтып беремин. Кассир.
Өнүккөн өлкөлөрдө соода түйүндөрүндө адам кассирлердин ордуна робот кассирлер пайда болгон. Мисалы, мындай дүкөн Англияда биринчи жолу 2009-жылы орун алып, азыр ар бир 5-чи дүкөн электрондук касса менен иштейт. Конвейер. Конвейер болуп иштегендердин ордун техниканын өнүгүшү менен машинкалар басат. Машинкалардын бузулуп калганын эсепке албаганда, ишини так жана эффективдүү десек болот. Турагент. Дүйнөлүк бир нече агенттердин сурамжылоосунда 60%дан ашуун эс алууну каалагандар саякаттоо үчүн планды өз алдынча түзүп, авиабилеттерди сатып алары маалым болгон. Интернеттин жайылышына бул кесипти да жокко чыгарарына аз убакыт калды. Почточу. Учурда элдин көбү электрондук почта аркылуу кабарлашып калышты. Кара жумушчу. Дүйнөлүк божомолдордо майда чарбалар биригип, чоң-чоң чарбалар пайда болот. Анан ал жерге азыркыдай көп жумушчунун кереги жок болуп, бардык жумушту техника аткарып калат. Китепканачы. Азыр мектеп окуучулары да интернеттен сабакка даярданып калган учур. Бара-бара китепканачы дегенде жумуш жоголот дешет. Кесип тандоо биздин тагдырды аныктай турган өтө жооптуу бирден бир чечим. Буга абдан көңүл буруу менен кароо абзел. Өзү сүйгөн кесибинин устаты, чыныгы ээси болуп чыгуу үчүн кесип тандоодон баштап, өнөргө үйрөнүү жана үзүрүлүү талыкпаган эмгек гана адамды ийгиликке жеткирет. Сезим аз туруп эле канча деген кесипти алып туруп эле кесип салуу да. Керегиңер жок деп элечи. Азыр биздин коноктордон сурап көрөлүчү. Асанга биринчи суроо берейин. Асан, сен негизи ушул кесипти тандап атканда, ушул окууну тандап атканда үйдөгүлөр менен сүйлөштүң белең. Кандайга жакшы, балким ата-энең жок, сен доктор болушуң керек дечи. Албетте үйдөгүлөр менен кеңешкенмин. Кесип тандашtan алдың. Бирок кандайсың? Ата-энем тандоону мен өзүмөн калтырган. Сен эмнеге шыгың болсо, ошол багыт менен кетсең болот деген. Бирок кайра мен тандагандан кийин ата-энем бир аз сарсана болгон. Анын себеби мен мындай көзөйнек такчумун. Азыр көзөйнек жок болуп жатат, но көзөйнек такчумун. Көрүм бир аз алсыз болгондуктан ата-энем кайрганы ошол болду. Көзүм алсыз болуп жатып, кайра эле компьютерге кирип кеттим деген сыяктуу. Баса мен да ошондо ойлоп кеттим да, компьютерде отургандар мындай очки кийип алышат го, мындай очкини кийиптирмин. Ким билет, бир нече жылдардан кийин балким бул компьютердин дагы өздүк коопсуздугу да бар болуп калар кишиге. Жана айтып кеттиңизчи, Гүлнар эжеге суроо болуп жатат. Карантин учурунда аябай актуалдуу болуп кетти дейин. Сиздердин биринчи кезекте компьютердик технология, анткени мен билишим боюнча ошол эле мамлекеттик техникалык университетинин студенттери ошол эле программаларды, конференция уюштуруучу тиркемелерди ачып жатышат да. Сиздин оюңуз боюнча ушул нерсени сезип чыктыңызбы? Жана эмне себептен компьютердик технологиянын оруну аябай маанилүү болуп жатат? Азыркы учурда чын эле өзгөчө карантин маалында биз ошону сездик. Информациялык санарип технологиялардын аябай керектүү нерсесин. Анан кийин ошо карантин маалында биз полностью үйгө отуруп, анан кийин онлайн түрдө жумушка, сабак берүүнү, сабак үйдөгү домашний заданияларды аткарганга туура келе турган болду. Ошондо сөзсүз биздин технологияларыбыз бар экени бизге чоң жардам берди. Анан биз ошондо сездик кайсы жерде жакшы бизде өнүккөн, кайсы жерде слабый стороны, орусча айтканда, бар. Дагы ошолорду өнүктүрүш керек. Анан кийин бирок биздин университетте техникалык университет болгон дугу өзүн көрсөттү да. Биз даяр экенбиз. Биз жакшы ушул онлайн технология түрүндө сабактарыбызды дистанттык түрүндө жакшы алып кеттик да. Биздин мугалимдерибиз, балдарыбыз бүт мугалимдер порталга бүт сабактарын, окуу методикалык пособияларын орноштурду, заданияларын орноштурду. Биздин студенттерибиз ошол жерден алып заданияларын
аткарып, анан кайра бизге кайрылып, анан жанагындай Zoom деген программалар менен дагы Big Blue Button дагы башка Discord, балдар Discord'да обычно оюндарга колдонот, а бул жерде окууга колдонду. Биздин көп мугалимдер суранышты, башка мындай факультеттен башка сабакты бергендер ошо Discord'ду бизде үйрөткүлөчү депчи. Оюндан дагы жакшы пайдалуу нерсени да чыгарып алдык ошол, деп айтасыздар. Телекөрүүчүлөргө айта кетели, бул теманы азыр биз дагы сөзсүз түрдө улантабыз. Ага чейин биз жакшы кичине мындай өзүбүздүн ойлорубузду дагы толуктап, телекөрүүчүлөрдөн дагы суроолорду күтүп, жана албетте бир нече мүнөттөн кийин эфирибизди улантабыз. Биз менен болуңуздар, өзүңүздүн сурооңуздарды жибериңиздер. Албетте бул суроолорду бериш керек. Бул суроолорго жоопту угуш керек. Эч алыстабаңыздар. Гел чай чили теледолбоорунун эфирин улантып жатабыз. Биздин студиябызда конокторду дагы бир жолу сиздер менен тааныштырып кетейин, андан кийин маегибизди уланта беребиз. Бүгүн бизге Гүлнара Кабаева Жамалбекова, физика, математика илимдеринин доктору, профессор, Разаков атындагы Кыргыз мамлекеттик техникалык университетинин маалыматтык технология факультетинин деканы, жана Асан Мамажанов Жолдубаевич, Кыргыз мамлекеттик техникалык университетинин маалымат технология факультетинин маалыматтык коопсуздугу боюнча адистикти бүтүрүп жаткан студенттердин бири деп айта алам. Сиз муруксат берсең мен суроо берип кетейин. Сиздерге экөөңүзгө тең суроого дейм. Азыркы убакытта абитуриенттер кандай кесипти тандаш керек, эмне кылып тандаш керек, кийин жаңылып кетпейин, кийин бул кесип менен иштеп кетем дегендерчи, кийин бул кесип жоголуп кетпейт деп. Анткени мамлекет күндөн күн өсүп атат, технологиялар да өсүп атат. Сезим буга чейин айтып кеткендей, керки кесиптер кереги жогу да болуп калып атат. Кантип туура тандаш керек сиздерге суроо? Кесип тандаганда мисалы карьера деген нерсе бар. Аны түзүү үчүн алдыңкы жок дегенде 50 жылды караш керек. 50 жыл ичинде мисалы дейлик азыркы эле учурда уже медицина тармагынын баардыгын роботтор менен алмаштырып баштап атат. Бирок анализ боюнча 100% алмаштыра албайт. Себеби кээ бир учурларда компьютердин берген анализдери дагы туура эмес чыккан учурлар болот. Ошол себептен жакынкы 50 жыл ичинде медицинаны тандаса болот. И андан кийин маркетинг тармагында тандаса болот, бирок ал кандай десем, жоголуп бара жаткан тармактардын бири катарына келет. Ал бир гана жагы, аны менен кошо IT бөлүмүн да өнүктүрүш керек. Себеби маркетинг темасында бардык нерсени автоматташтырылган ишчилерди азыр аябай талап күчөп атат. Себеби маркетинг жаатын дагы билген, ага кошумча аларды автоматташтыра турган техникалык жакта дагы билген адистерди аябай талап күчөп жатат. И ошол эле жанында компьютердик системаларды программалоо кесиптери аябай актуалдуу. Себеби кандай десем, азыр баардыгыбыз эле колдонгон гаджет болсун, телефон болсун, компьютер болсун, бунун баары өзүнчө жазылган бир программа аркылуу иштейт. Жана анын ичинде бизге тиешелүү эле жеке маалыматтар бар. Ошол жеке маалыматтар кайсыл жерде сакталат, же болбосо кандай болуп башкаларга жөнөтүлөт, же болбосо кандай болуп керек, кандай десем, башка адамдар көрүп алышы мүмкүн. Ошол сыяктуу нерселерди билиш үчүн IT бөлүмүн аябай актуалдуу. Ошол нерсе маалыматтын мен өзүм окуган бөлүм маалыматтык коопсуздугу болгондуктан ошол нерселерде аябай маани берем. Өзүм маалыматым жетишерлик даражада корголуп жатабы, же болбосо жетишерлик даражада өзүм маалыматтарымды сактай алдымбы деген. Андан кийин дагы айта турган нерсе туризм жаатында. Туризм азыр бирок техникалык жактан өнүккөн өлкөлөрдө мисалы элдер туристтерди бир жерге барса тааныштыра турган роботтор бар, бирок кандай десем, жөнөкөй адам сыяктуу эмоцияга берилип түшүндүрө албайт. Бул болсо туристтерге жетишерлик рахат алып келе албайт. Ошол себептен жакынкы 50 жыл ичинде да туристтердин иши жок болбойт деп ойлойм. Эң соң жоңузга Сен Асан мындай эң жакшы багы отличник болгондон кийин бүт жакшы түшүндүрүп берди. Өзгөчө биздин информациялык технологияга өзү ушул жактан бүтүп аткандан кийин албетте тартат. Анан туура айтты, медицинадагы врачтарды эч ким
алмаштыра албайт. Албетте азыркы мындай татаал операцияларды робот менен, техника сыяктуу эмелер аппаратура менен проводят, өткөзүп атышат, а бирок такыр врачтарды алмаштыра албайт. Мугалимдердичи? Мугалимдерди вот мен атайын ошо Нобелевский лауреат Кристофер Писаридес дегендин сөзүн жазып келдим. Ал ошол именно саламаттык сактоо, здравоохранение жанан образование, билим берүү жактагы кесиптерди эч ким, специалисттерди эч ким алмаштыра албайт деп. Анан Асан айткандай эле туризм, гостеприимство, анан дагы башка салмактар бар. Тармактар бар, ошол жердеги специалисттерди сөзсүз эч ким алмаштыра албайт. Анан бирок азыркы маалда өзүңөр көрүп атасыңар, көп жерде роботтар адамдын мындай рутинный труд дейт коет. Ошолордун баарын алмаштырганга, автоматташтырганга мындай стараются заменить трудную работу роботами. Техникалык даража, ал даражага жете элек, өнүгө элек. Анан бирок азыркы учурда эгер абитуриент кайсы тармакты тандап алайын, кайсы тармак ушул 10 жылда, 20 жылда, 30 жылда актуалдуу болот десе, сөзсүз биздин тармакты тандап алса болот дейм. Анткени бүт экономика, бүт өлкөбүздүн, башка өлкөлөрдүн экономикасына цанарип технологиялары аябай катуу өнүгүп, внедряются, анан колдонуп атат. Ошон үчүн мен ойлойм, туура келет деп. Биздин кесипти тандап алса, биздин кесипте 8 мен айткандай тармагы бар. Анан экономикада иштесе болот, аналитик болуп, экономика тармагында, юридикалык тармагында деле өзүнүн жардамын көрсөтсө болот. Ар кайсы жерде, билимде тоже өзүнүн эмесин көрсөтсө болот. Ар кайсы тармакта колдонсо болот да санарип технологияларды. Менде суроо болуп жатат да, дистанттык окутуу боюнча азыркы учурда сиздердин дагы студенттериңерден алынган тиркемелер же болбосо ошол эле Zoom'ду, WhatsApp тиркемелерин алсак, баарыбыз эле мисалы университет болобу, ал жакта АВН программалары бар, же болбосо бирок студент өзүн алып кете алган, ал деген өзүнүн билимин өзү үчүн окуп жатканын билет да. А мектеп кичинекей балдарды алсак, бул тиркемелер дегеле дистанттык окутуу сиздин оюңуз боюнча канчалык деңгээлде азыркы учурда? Мен ойлойм, биз карантин учурда внезапно мындай мындай бат өтүп кеттик да. Ошон үчүн албетте бизге ошогон университетте если биз болезненно өттүк. Бизде деле ар кандай проблемалар болду дейли, но аларды биз бат чечтик. Мектеп окуучуларга сөзсүз кыйынчылыктары көп болду. Башында өзүңөр билесиңер, көп WhatsApp'тан көп мындай күлкү эмелерди жөнөтүп атышты, видеолорду, там атасы, энеси суранып аткандай, батыраак мектепти ачкылачы балдарды алып заберите дегендей. Сөзсүз балдарга, мектепте окуган балдарга аябай чоң кыйынчылык болуп атат. Анан онлайн түрүндө окуткан мектептеги балдарды аябай менин оюмча татаал нерсе. Балдарга көзмө көз көрүп, түшүндүрүп, өзүнүн мындай мугалим жылуулугун, энергетикасын, билимин бергенге, анан ошол балдарды байкап, класста кантип отуруп, кантип иштеп атат, ошол керек, мен ойлойм. Анан эми азыркы учур буюрса бүтөт деп ойлойм, анда балдар онлайн эмес, офлайн түрдө. Ооба, эмне себептен бул суроону берип жатам? Балким сиздердин эле студенттериңер ушул кичинекей балдарга дагы өздүк программалар дагы ачып коер. Анткени алар биздин билишибиз боюнча телевидение аркылуу окуп жатышат. Бул дагы келечекте отуруп калсак дегендей программаларды ачып койгон. Асан ойлоп таап койгон окшойт. Азыр карап отурсам бар деди окшойт. Бар дечи дейли болуп атат да. Жок, кошумчалай кетчү нерсе, азыр телевидение аркылуу, WhatsApp аркылуу жөнөкөй мектеп окуучусу дагы
тармактык окууда окуп жатат, дистанттык. Ошол эле жүрүп, бирок университетке өткөн абитуриенттер болсо, ал темада кыйналбайт деп ойлойм. Себеби университетте уже ал жаатта профессионал даражага жеткен мугалимдер иштейт. Ага кошумча ошол эле ыңгайлуу болгон өзүнчө программалар бар. Азыркы учурда биз колдонуп жаткан программалар. Ошол эле нерсе мугалимдер ошол программа аркылуу студенттен талап кылган нерсени студент аткарышын камсыздай турган өзүнчө методдорун бар. Ар бир мугалимдин өзүнчө методу бар. Мисалы, студентке бир тапшырма берилсе, студент аткарат, аны интернеттен көчүрүп алган болушу мүмкүн. Ошол нерсени бөгөт коюш үчүн студент өзүнү онлайн түрдө программасын түшүндүрөт. Программага жазган нерсенин баарын түшүндүрөт. Андан кийин программанын иштешин мугалимге көрсөтөт. Андан кийин ошол боюнча отчет жазып жөнөтөт. Эң соңу. Жакшы. Эми болсо бир аз биз эс алып туралы дейли. Анткени сиздер да бизден да чарчап кеттиңиздер, ушунча маалымат мээңизге керек, бунун баарын да бирден кылып өтүп көрүш керек. Биз компьютер эмеспиз да. 150 гигабайтты бири алып салганда, сиз бир аз ойлонгуча биз кандай десек, ата-энелер үчүн лайфхак өтө турбайлы. Анда эмесе биздин пайдалуу рубрикабызга өтсөк болот. Биз эфирибизди улантып жатабыз жана аяктаганына бизге режиссер айтып жатат, бир нече убакыт калды, бирок ага карабастан бир телегөрчүнүн билдирүүсүн окуп кетейинчи Нурлан. Ооба. Келиңиздер. 0118 номер менен аяктаган абонент Кутмантаң, уфология, машиностроение, генетика, педагогика, медицина деги эле Нурланга дагы өздүк суроо болуп кеттир. Тайнеңдин ден соолугу жакшыбы, Нурлан? Жакшы эле болсун дейт. Анан кел Космо чай ичели программанын алып баруучулары деп жазып кетиптир. Ыраазычылык билдиребиз. Эмне себептен Космо? Анткени буга чейин биз дагы космология тууралуу дагы жакшы адистиктерди айтып кеткенбиз. Телекөрүүчүлөргө ыраазычылык. Чоң рахмат. Эми бир аз вакытыбыз калды, экинчи саатыбыз да түгөнүп келатат. Мурункудай 3 саат эмес экен. Бизде ошондуктан бир аз акырынан жыйынтыктай берели. Алдыда келаткан кесиптер, кайсы кесиптер калат, кайсы кесиптер калбайт деп сүйлөшүп атабыз. Анан эфир сырткарда сүйлөшүп кеттик, акылдуу шаар боюнча деле. Акырынан коюлса да, бирок маек кызматкерлери да иштеп атат. Кандай десек, ага жардам берип десек болот. Анткени кыргыздарга оңой өтө албайт экен да. Ошо номерди чаптап алып атабыз, ошолорду карманга да бир жардам берип атса десек болот да. Ошондо да бири алмаштырып кетсе да, балким ошол эле кесипте иштеген киши кайра эле жардам бергенге керек болуп калабы деген суроо болот да. Кандай дейсиз ага? Мүмкүн ошол кесипте жок болуп кетсе дагы ал кесипте сөзсүз эксперттер керек болот. Аябай ушул кесип жөнүндө ушул тармагында чоң билимдери бар кишилер эч качан керексиз болбойт. Алар дайыма керектүү. Анткени жана роботтарды анан интеллектуалдык система деп атпайбызбы, жасалма интеллект боюнча иштер көп алып барылып атат. Анан ошолорду окут глубокое обучение деген, глубокое обучение деп коет биздин терминде. Окутуш үчүн сөзсүз эксперттердин билими керек. Анткени ошолорду окутуш үчүн адам өзүнүн билимин колдонот. Жок жерден ошол боттор, роботтор же интеллектуалдык системалар жок жерден пайда болбойт. Ошон үчүн билимдери жок болуп кеткен кесиптердин деле жакта эксперттер калат деп ойлойм да. Рахмат. Биздин телекөрүүчүлөрдүн арасында менин оюмча балким IT технологияга тапшыруучу адамдар, жаш балдар да отурат болушу керек. Же болбосо сиздин өздүк сунуштарыңыз жана мен билишим боюнча алдыда университеттин дагы ачык эшиктери дагы пайда болор. Ошондуктан сизге азыр ушуга жакшы мүмкүнчүлүк болмок. Рахмат чоң, бизди ушинтип чакырып сөз бергениңиздерге. Албетте биз абитуриенттерди чыдамсыз менен күтөбүз. Кош келиңиздер. Биздин перспективный, актуальный кесиптерди тандаганга. Анан бизде мына ушул жумада, субботада 23 майда саат 10-до башталат ачык эшик онлайн түрдө өтөт. Фейсбуктан көрсө болот, ютубта жазылуу түрдө көрсө болот. Ошого биз абитуриенттердин баарын, биздин республикадагы абитуриенттердин баарын чакырабыз. Ал жерде жалаң биздин гана факультет эмес, бүт факультеттер өзүнүн тармактарын көрсөтөт.
кандай кесип алса болот деп. Анан кийин биздин сайттарды карасаңар болот. Кесто KG деген сайтыбызда биз жөнүндө маалыматтар бар. Анан биз мен ушул силердин эфириңер менен пайдаланып балдарды биздин ачык эшикке катышууга чакырам. Эң эле туура анткени 100 жолу уккандан көрө бир жолу көрүп алган оңдо өзүңүздөр барып мугалимдер менен да сүйлөшсө болот. Балким ошол жакта иштеп аткан Асан менен деле сүйлөшүп кетсе болуп кетет. Болуп каласың, киргиле суроолор болуп калса, сиздерге суроолорго барып жоопторду угасыз болот. Бирок киши абдан көп болот болуш керек. Бет каптарды унутпаңыздар. Албетте ден соолук биринчиден керек. Ооба. Кыскача дагы Асанга дагы акыркы сөздөрдү айта кетели. Балким кичинекей балдарга кандай сунуштарды каалайсыз? Кичинекей балдарга өзүмдөгү неме, эгер көзүңөр көрүүсү начар болсо, айтыны тандабай эле коелук. Себеби кийинчерээк кыйналып калышыңар мүмкүн. Же болбосо кандай десем, дайыма спорт менен машыгып турган. Себеби кан жүгүрүп турган учурда көзүн көрүүсү начарлабайт, кайра өзүн өзү оңдой баштайт. Эгер айтыны тандай турган болсоңор көрүп кыймыл аракет кылыш керек. Чоң рахмат. Сиздердин келип берип ушул темабызды биз менен талкуулап, өз убактыңарды бөлүп бергениңиздерге ыраазычылык. Алдыда сиздерге дагы ийгиликтерди каалайбыз. Факультетиңер өнүгүп өсө берсин. Биздин телекөрүүчүлөргө айта кетчү нерсе, бүгүнкү биздин студиябызда Мамлекеттик техникалык университетинин бүтүрүүчүсү жана маалыматтык ошол эле технология деканы келип отуруп бизге жагымдуу маек куруп кетти. Сиздердин көңүлүңүздөрдү бурганыңыздарга дагы чоң рахмат. Дайым биздер менен болуңуздар, дайым чайыңыздар ысык болуп турсун, борсоңуздар даяр болуп турсун, биз менен чогуу туруп, чогуу эртең менен туруп, кандай темага сүйлөшүп атсак да бизге билдирүүлөрдү жазып туруңуздар, ойлоруңузду жазып туруңуздар, сунуштарыңыздарды да жазып туруңуздар. Албетте биз анын баарын окуйбуз. Ушундай коноктор, кайсы конокторду көргүңөр келип атат, ошолорду да жазсаңыздар болот. Албетте биз өзүбүздүн дасторконубузга чакырмакчыбыз. Келе жаткан айтыңар майрек болсун дейли. Алдыда айтта келатат, конокторго көп эле барып, кандай айтта мен билишим боюнча 7 үйгө кириш керек, 7 үйгө кирип, 7 үйдүн баарын кыдырып чыгыңыздар. Бир күндө бирок кандай десек, айымдарга оор болуп калат го дейм. Мен деген семирип калыптырмын деген ошондуктан деги эле эркектер бизге жардамга келет да. Телекөрүүчүлөргө айта кетели, Кел чай челицили долбоорун дүйшөмбүдөн жума күнүнө чейин Любимый HD телеканалында гана эртең мененки 8ден 10го чейин көрө аласыздар. Биздин экинчи Cinemax каналыбызда кайталоо түрүндө гана көрсөңүздөр болот. Дагы бир жолу айтып кетмекчимин, дайым биздер менен болуңуздар, ысык чайыңыздар даяр болсун. Биз сак саламатта калыңыздар, ден соолукта болуңуздар. Асан айтып кеткендей эле спорт менен машыгып туруңуздар. Нурлан Бешебаев, Сезим Имамадиева сиздер менен болду.